один пассажир был. Они возили тогда почту. Почту, не пассажир, вот. Тилеухор Бошумова азыр 77 жашта. Бала кезинде чүй талааларында жылкы жана төө бакканын айтат. Ага карабай дайыма асмандагы учактарды көрүп, учкуч болууну кыялданган. Ошентип максаттарына жетүү үчүн ал мектептен 7-чи классты бүтүрүп, Фрунзе шаарына окууга келген. Московский, Советскийде турам. Троллейбус өйдө барса, 7-чи троллейбус. Значит, аэропортко барам. Алды барса, ырдаганга барам деп, я себе ойлом ойлоп турсам, троллейбус неме келди? Аэропорт жакка келди. Каарманыбыз аэропортко алгачкы жолу келгенде жетекчилик анын кыргызча так сүйлөгөнүн байкап, дикторлукка жумушка алган. Бир жыл аэропорт диктору болуп иштегенден кийин, аны стюардесса кылып асман багынтууга жетекчилик жол ачат. Ал жогорку класстагы стюардесса болуп иштеп жүргөндө, жүргүнчүлөрдү кыргыз тилинде тосуп алууга жетекчилигине сунуш кылган. Ошондон бери учактарда кыргызча саламдашышат. Тилеухор айым дикторлуктан кеткенине көп жыл болсо дагы, азырга чейин өз ишин унута элек. Саламатсыздарбы, кымбаттуу жүргүнчүлөр? Азыр сектор 2-де уча турган рейс 105 Манас Ошко кетип атат. Ошол жерге силерге барганга суранабыз. Стюардесса айым 17 жыл учакта иштеп, 20 000 сааттан ашуун убактысын асманда өткөргөн. Ал Кыргызстандагы алгачкы стюардессалардын бири. Тилеухор Бошумова учуу маалында ар кандай кызыктуу окуяларды башынан кечирген. Бизде мурун баары Советский Союз, Россия, Морфлот, даже Германия служили солдаттар. Аллахта мындай КПП-лар деген жок аэропортта. Прямо самолетка келетти. Командир, возьмите, деньги кончились. Деп суранат жана солдаттар. Эми алар, конечно, Бостондукка чыгып жана кыздарын может провожали, может что-то купили, акчасы не хватает. Ошондо Москва менен Фрунзенин ортосундагы 60 эле рубль стоит. 60 рубль это большие деньги были. И этот алып кетмекчи дейт. Анан кийин никогда никто не отказывал. Командир айтат, возьмите, устройте деп. Каарманыбыз улуттук авиациянын эмгек сиңирген кызматкери. Бул тармакты жакшы билген адис катары авиациядагы айрым маселелерди атады. Алар Кыргызстандын учактары дүйнөлүк стандарттарга туура келбегендиктен, көп өлкө өз аэропортуна конууга уруксат бербегени, ошондой эле авиация тармагында кесипкөй адистердин жетишсиздиги. Ошондон развивать этиш керек. Развивать эткенге ага специалисттер керек. Этот современный жанага оборудование керек. Современный жана неменен иштеген жаштар керек. Анан кийин жаштарды привлечем. Раньше биз иштегенде билебиз 5-6 жылдан кийин, 10 жылдан кийин ошо жерде квартира алабыз. Андай жок болот да. Бошумованын жолдошу дагы өмүр бою учкуч болуп иштеген. Ошондуктан анын жумушун үй бүлөсү түшүнүү менен кабыл алып, маселе жаралган эмес. Издеп жүр бир летчик кыргыз баланы оштон табып алып, кийин кайташтык мына жерден. Анан 5 бала төрөдүм, анан кийин төрөп да жүрдүм, иштеп да жүрдүм, инструктор болуп. Ну, эси бир немени сүйсөң, үй бүлөңдү сүйсөң, жери барган жериңди кыздарды сүйсө, иштеген жумушуңду сүйсө ал эме болбойт. Анан жүрөк таза болуш керек ар нерсеге. Каарманыбыз өмүрүн авиацияга арнап, учурда өзү иштеген тармактын музейин жетектеп келет. Ал бир нече китептин автору. Бүгүнкү күнгө чейин бир катар мамлекеттик жана эл аралык сыйлыкка татыган. Учурда казак диаспорасынын жана Кыргызстандын аялдар конгрессинин мүчөсү. Максат Лесбеков, Урмат Мамбеталиев, 5-канал.